Саламатсыңар балдар. Биз силер менен кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Баарыбыз кыргыз тил сабагына даяр болсок, бул сабакка керектүү болгон окуу китебибизди, дептерибизди, калем сабыбызды алып даярданалы. Алгач маанайыбызды көтөрүп алалы. Анткени эле балдар, бир жылмайып бармагыбызды өйдө көтөрөлү. Анда бүгүнкү биздин темабыз көнүгүү иштөө. Бүгүнкү сабакта биз силер менен жоон үндүүлөргө карата берилген көнүгүүлөрдү иштейбиз. Сөздөрдөн жоон үндүүлөрдү табабыз. Таза, сулуу жазууга, катасыз жазууга үйрөнөбүз балдар. Белгилей алгач, биз силер менен өтүлгөн жоон үндүүлөрдү кайталап алалы. А, О, У, Ö. Мына балдар. Биз силер менен жоон үндүүлөрдү кайталап алдык. Анда баарыбыз китебибиздин эски китеп боюнча 18-бетти, жаңы китеп боюнча 16 бетти ачабыз. Биз силер менен Хандарыбыз текстинин 4-бөлүгүн окуйбуз. Мына ушул 4-бөлүгүн окуп, таанышып чыгабыз балдар. Таанышып чыккан болсок, баарыбыз дептерибизди ачып, аяк ууна айылын 28-и бүгүнкү биздин темабыз көнүгүү иштөө деп жазабыз. Балдар карагылачы, бизге берилген биринчи көнүгүүдө, ал эми жаңы көнүгүү боюнча 50-көнүгүүдө жашылчалар менен жемиштерди бөлүп жазгыла деген жана андагы үндүү добуштарды санагыла деген тапшырма берилген. Келгиле дептерибизге алгач, биз силер менен жашылчаларды жазалы. Биз Хандарыбыз текстинен кандай жашылчаларды окуй алып балдар? Мисалы, сабиз. Сабиз деген сөздө 2 үндүү добуш бар. А жана И. Дагы кандай жашылчалар бар эле балдар? Андан ары өзүбүз дептерибизди улантып жазабыз. Анда жемиштерди жазалы балдар. Мисалы, алма. Алма деген сөздө дагы 2 үндүү добуш бар. Дагы кандай жемиштер бар? Улантабыз. Ал эми кийинки көнүгүүдө болсо, бизге тексттен үндүү жана жоон үндүү жана ичке үндүү катышкан сөздөрдү бөлүп жазгыла деген. Мисалы, дептерибизге алгач, жоон үндүүлөр катышкан сөздөрдү жазалы. Дарбыз, хан. Мына ушул сөздөрдө жоон үндүүлөр катышкан. Мындан башка дагы жоон үндүүлөр катышкан сөздөрдү дептерибизге улантып жазабыз. Ал эми ичке үндүүлөр катышкан сөздөрдү, мисалы, чөлгө, жүрбөк. Дагы кандай сөздөрдө ичке үндүүлөр катышкан балдар? Сөзүбүз аягына чыгарып жазалы. Анда эмесе балдар, сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Силерге үй тапшырма. Китебибиздеги кроссвордду көрүп турасыңар. Ушул кроссвордко окшоштуруп, өзүбүз дагы жемиштер же өсүмдүктөр тууралуу кроссвордторду түзөбүз. Анда балдар, кийинки сабактан жолукканга чейин саламатта тургула.